Арбаңыздар қадырман телегөрүүчүлөр. Өткөн телеөрүбүздө Алтай Республикасындагы телеңгиттердин материалдык маданияты жөнүндө сөз кылдык элек. Алтай Республикасындагы жашаган телеңгиттер жөнүндө бир топ маалыматтарды сиздерге айттык элек. Мына бүгүн 2012 жылдын июль-август айларында мен баштаган илимий экспедиция Саян Алтай деген ат менен уюштурганбыз. Мына ошондо Алтай Республикасынын Аксай деген айылында, андан кийин Чүй өрөөнүндөгү Көк өрүү деген Алтайлардын музейиндеги маалыматтар менен өткөндө учкай тааныштырдык элек. Мына бүгүнкү теле көрсөтүүбүздө дагы сиздер ошол телеңгит элинин материалдык маданияты менен таанышсаңыздар болот. Мынаореки видеого көңүл бөлсөңүздөр, көп кызык нерселерди өзүңүздөр баамдайсыздар. Телеңгиттердин тили менен кыргыз тилинин абдан жакын экенин менимче сиздерди да таң калтырбай койбойт. Ага өзүңүздөр көрүп, өзүңүздөр укканда эле ишенет болушуңуздар керек. Мына ошол телеңгиттердин музейиндеги Аргымак деген мырзанын айткандары менен таанышыңыздар. Телеңгит эли көчмөн турмушунда колдонгон кайырчак. Кыргызчада кадимки эле жыгачтан жасалган сандык. Көч улоосуна жүктөө үчүн ыңгайлаштырылган капкактуу жыгач сандык. Атка, өгүзгө, төөгө жүктөп колдонушкан. Кайырчактай сандыктар эски кыргыз тиричилигинде да көп колдонулган. Кулпулап койсо да болот. Кайырчак. Бу несі не деп айтады? Жүк аяк деп жатыр. Жүк аяк. Мына жогорку видеодон көрсөңүздөр болот. Мына ошол видеодо телеңгиттердин күндөгү жашоо тиричилигинде колдонулган кайырчакты көрдүңүздөр. Эми кийинки маалыматтардан дагы көңүл берсөңүздөр. Бул видеодон дагы абдан кызык маалыматтар менен тааныша аласыздар. Бул маалыматтагы эң кызык жагы кыз кайырчагы деп аталат. Кыргызча кыз сандык, кызды кишиге бергенде же кыргызча кызды күйөөгө бергенде берилген сандык. Кыргыздын айрым аймактарында сеп сандык деп да айтылат. Телеңгиттердеги кыз кайырчакта колдонулган оймолордун, символдордун маанилерине көңүл буруу керектигин атайын белгилеп кетүүнү ылайык көрдүк. Себеби кайырчакты кооздоодо учу кыйыры түбү жок деген маанини туюндурган кулжаны оймону колдонушкан дейт телеңгит Аргымак. Бул оймо бир топ чыгыш өлкөлөрүндө жашаган элдерде колдонулат. Түрк элдеринин байыркы түшүнүктөрүндө бул кулжа түбөлүктүүлүк маанисин билдирет. Кытай жолчулары курган Бишкек балыкчы жолун бойлото тизилген бетон тосмолордо да ушул белгини Кытай жолчулары тосмо боорлоруна калыпка салып чегип салышкан. Символдорду колдонууда абайлап, этият колдонбосо болбойт. Кыргыздар байыркы символдордун, оймолордун маанилерин унутуп бара жаткан элдердин катарына кирип бара жаткандыгын да байкоого болот. Азыркы учурда кыргыз жашоосунун ар түрдүү тармактарында маанилерин түшүнбөй эле эски символдордун колдонула баштагандыгын байкоого болот. Ошондой эле эски кыргыз белгилерине караганда өзгөчө батыш элдеринин символдорун өзүбүзгүндөй эле колдоно берүүчү болдук. Мындай кубулушту өзгөчө кыргыз сүрөтчүлөрүнүн эмгектеринен, кыз келиндердин, өнөр адамдардын кооз кийимдеринде да символдор, оймолор чар жайыт колдонула баштагандыгын байкоого болот. Эми кийинки дагы сиздер үчүн, урматтуу телегөрүүчүлөр, кызыктуу нерсе бул топшур деген музыкалык аспап. Мына ошол биздин комузга абдан окшойт. Мына топшурду дагы мынаореки видео материалдан көрсөңүздөр болот. Топшур телеңгиттердин комузга окшогон музыкалык аспабы. Эки кылдуу, кыргыздын кыл кыяктарына дагы окшойт. Борбордук Азияда жашаган көпчүлүк түрк элдеринин музыкалык аспаптары эки кылдуу болот экен. Казак калкынын домбурасына көп жагынан окшойт. Дагы бир телеңгиттердин жашоосундагы эң кызык нерсе алардын жатак орундары. Жатак орундары аларда колдонулган
буюмдар, ошол буюмдарга түшүрүлгөн кооздуктар дагы өзгөчө мааниге ээ. Мына төмөнкү видеодон дагы байыркы кыргыздар кандай жашаганын мына телеңгиттердин жашоосунан байкасаңыздар болот. Ата кишинин орыны, жыгачтан кооздоп, колго жасаган жыгач керебет, үйдөгү атанын жата турган орыну. Бул орунун капталындагы тактага телеңгиттердин 12 айды туюндурган жыл календары жыгачка чегилип, кооздолуп жасалган. Кебетеси телеңгиттерде ата орыну салттын, кааданын, белге, маалыматтын алып жүрүүчүсү, атадан балага, муундан муунга, укумдан тукумга жеткирүүчү деген символдук мааниге ээ экендигин көрүүгө болот. Кыз төшөк, уул, эр төшөк, төшөктөрдүн да адам жынысына жараша түрлөрү болот. Алар атанын үйүнүн кыз турмушка чыкса же уул үйлөнсө, алар жаткан төшөктөр да кошо берилген. Бу бери кийим кешегин сукчат. Тоже неге болсо. Кийинки кызык нерсе бул ошол жашоо турмуштагы тиричиликтеги колдонулган күнүгө колдонулган буюм бул жастык жөнүндө. Мына ошол жөнүндөгү видео материалдарга дагы көңүл буруп карасаңыздар, өзүңүздөргө абдан кызыктуу маалыматтарды ала аласыздар. Бул жастык, дере жастык. Деренин кеткен. Бери баса кийимдерин сукчат, ич кийимин. Мына жастык, телеңгиттердеги жастык, могу жеринен көчкөндө кийимдерин коюп коет. Ыңгайлуу, эптүү. Жастык маңдай жүзү кооздолуп, ийленген жандык терисинен жасалган, түндөсү башка жазданып уктоо үчүн колдонулган, ал эми күндөлүк тиричиликте кийим кечени бооруна атайы жасалган тешик аркылуу салып сактоо үчүн жасалган. Азыркыча айтканда чемодан сыяктуу буюм. Эң кызыгы жастыктын жүз бетиндеги оймонун телеңгитче айтканда кулжалардын маанисин билүү кыргыздар үчүн өзгөчө мааниге экендигин белгилеп кетүүгө болот. Телеңгитче жастык кооздуктардын аттары Чычырана, кыргызча Чычырганак, Сологонун жүзү, кыргызча Асан Үсөндүн жүзү, учук менен көктөлгөн, жип менен тигилген, ак жол, көк жол, Сологонун жолу, Теңир жолу түшүнүктөрүн билүү да бүгүнкү кыргыз үчүн маанилүү маалымат экендигин айта кетүүгө болот. Ак жол, Көк теңери бул. көк теңири, бул Сологонун жүзү. Сологонун жүзү. Бул сууларында баса арам Телеңгиттердин жашоо тиричилигиндеги кийинки мына видео сюжетте көрсөтүлгөн нерсе бул кабай. Кыргызча бешик. Мына ошол жөнүндөгү видео материалдарга дагы көңүл бөлүңүздөр. Кабай телеңгиттердин кичинекей баланы багууга колдонгон бешиги, ийленген териден ичке тилинген кайыш боо. Телеңгиттерде кабайдын телеңгит бешигинин башына бекем байланган. Үй бүлөдө канча бала ушул кабайда жатып чоңойсо, ошончо түйүн түйүлгөн. Ар бир түйүн бир баланы билдирген. Кабайдын өзгөчөлүктөрү кичинекей бала үчүн өйдө бешик ордуна колдонулса, көчкөндө да баланы ташууга абдан ыңгайлаштырылган. Кыргыздар да байыркы колдонгон өз бешигин унутушкан эмес. Буюмдун өзү колдонулбай калса да, кабай сөзү кыргыздын адам аттарында колдонулуп келе жатат. Кыргыздардагы кабай деген киши аттары бүгүнкү күндө колдонулат. Бирок бул сөздүн мааниси унутулгандыгын көрүүгө болот. Кабай, Кабаев, энчилүү аттары буга күбө. Менимче, мына бүгүнкү телеберүүбүздө байыркы кыргыздардын жашоо тиричилигинде, көчмөн жашоо тиричилигиндеги колдонулган буюмдарды көрдүңүздөр. Мына кийинки кездерде деле, азыркы учурларда деле кээ бир кыргыз айыл кыштактарында, тоодо жашаган кыргыздарда мына береки буюмдардын көпчүлүктөрү дагы эле болсо колдонулуп келе жатат. Кайрадан көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.